Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdah. Ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'dah. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar, geçenki günü biz Muhtasar-ı Kudriyatı kitabımızdan Vakalat kitabine kiriş söz kıldık. Bugün matından okup, kolumuzdan kelişince şunu çeşmelöge hareket kılavuz. Jaratkan Allah'ım savağımızı cengil kılsın, ar biribizge tuğra düşünük versin, adaşudan saktasın. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu aqdin caza an yaqidahu'l insanu li nafsihi caza an yuvakkila bihi gayrah. Kitaptın жазуучусу mintiп aytты. Кайсыл келишимди адам баласы өзү түзө ала турган болсо, ал келишимди түзүүгө башка бир адамды өкүл кылса болот деди. Адам баласы, караңыздар, адам баласы кандай келишимдерди өзү түзө алса, ошол нерсеге башка бир адамды дагы өкүл кылса эмне болот дейт. Мисалга айта турган болсок, адам баласы өзү, мисалга акылдуу, эстүү адам өзү сатууга неси бар, сата алат бир нерсесин, бир буюмун, сатып ала алат бир буюмуну. Мына ошондой нерселерге башка бир адамды өкүл кылса болот. Ал эми кайсыл нерселерде адам баласы өзү эркин болбой турган болсо, өзү аткара албай турган болсо, мына ошондой нерселерде башка бир адамды өкүл кылууга укугу жок дейт. Ошон үчүн алымдарыбыз мына ушул сүйлөмдүн шархында минтип айтат. Кайсыл киши көз карандысыз өзү кандайдыр бир келишимди түзө алса, анда башкага болот деген сөздөн эмне деген келип чыгат дейт? Вакилдин вакил кылуусун, өкүлдүн өкүл башка бир адамды өкүл кылуусун не кылат? Жокко чыгарат. Башкача айтканда, вакил өзү жекече бир башка бир иш кыла албайт. Мисалга мен буюмумду келип өзүнчө алдынча эле сатууга немеге укугу жок да. Эми андай боло турган болсо, мен бир адамды вакил кыла турган болсом, ал адам барып туруп ошол эле ишке башка бир адамды вакил кылууга эмнеси жок, укугу жок дейт. Бул бир. Экинчи бул сүйлөмдө айта турган нерсе, карасаңыз, куллу акдин деди. Kullu feilin demedi, ar bir amal demedi de, ar bir iş demedi. Kullu akdin dedi. Kanday kelişimdi, adam özü tüze alsa dedi. Kanday amaldı, adam özü atkara alsa degen sözde aytkan emez. Bul emne üçün aytты? Bunun astıga, janagı kelişimlerge tiyешеси жок болгон нерселерден сактантуу максатында aytты. Misalga öç alуу. Öç alуу bul kelişimlerдің астына ne olbayt, kirбейт. Öç aluuda siz özünüz öç alasыз. Бирок өч алуу үчүн өзүңүз жок болуп туруп башка бир адамды өкүл кылууга эмнеңиз жок, укугуңуз жок. Бул тууралуу жокоруда айтып өттүк кириш сөздө. Бул сүйлөмдөгү үчүнчү айта турган маселе өкүлдүк эмне менен болот? Жокоруда дагы айтканбыз, кайталайбыз. Өкүл кылуу, ошол өкүл кылуу мүмкүн болгон сөздөр менен гана дурус болот. Жокоруда айтканыбыздай, эмне дедик? Ваккалтука бибайи абди хаза ау бишираи каза. Мен сизди мына ушундай, ушул кулду сатууга, же ушул кийимди сатып алууга эмне кылдым? Өкүл кылдым деген сөз менен гана дурус болот. Муну жокоруда айттык. Вакалаттын рүкүнү ошол вакил кылуу сөздөрү менен болот. Основной нерсе рүкүнү ошол вакил кылуу үчүн колдонула турган сөздөрдү иштетиш керек. ويجوز التوكيل بالخصومة في سائر الحقوق وإثباتها. Бұл сүйлөмдү которуудан мурун ушул жердеги бир-эки сөзгө токтолуп, андан кийин сүйлөмдү которсок туура болот. Биринчиси хусумат деген сөз. Хусумат деген сөз өзү бир урушуп, талашып деген сөз. Бул жердеги мааниси андай эмес. Себеби шариатта "Вала таназау", силер бири-бири менен урушуп талашпагыла деген сөз бар.
Ошон үчүн хусуматты бул жерде биз түз өзүнүн лексикалык маанисинде колдонбойбуз. Бул кичине башкачараак түшүнүшүбүз керек. Эмне деген мааниде? Жанагы бирөө акысын өкүл кылат, бир акысын талап кылуу үчүн, ооба, жок деген жоопторду айтуу үчүн өкүл кылууга болот деген мааниде. Хусумат деп ушуну түшүнүшүбүз керек. Экинчиси сайрул хукук дегени жамииха дегени, бардыгы деген мааниде. Эми которо турган болсок, демек хусуматка, бардык акыларда хусуматка, башкача айтканда барып ошол соттун жанында ооба же жок деп айтууга өкүл кылса болот экен. Бардык акыларды тургузуу үчүн, мисалга барып айтат, ушул киши менин өкүл кылган кишиден ушунча сом карыздар экен, мана паланчылар бунун күбөлөрү деп ушундай далилдешкенге эмнеси бар экен, өкүл кылса эмне болот дейт. ويجوز بالاستيفاء إلا في الحدود والقصاص فإن الوكالة لا تصح باستيفائهما مع غيبة الموكل عن المجلس. Kitepten жазуучу мынтип айтып атат. Акыны алуу үчүн өкүл кылууга болот дейт. Болгону хад менен, хад дегени бул шарияттагы, шарият тараптан бекитилген жазаларды айтат. Ошол хатты тургузууда жана өч алууда, өч алуу үчүн өкүл кылууга болбойт дейт. Бул экөөндө өч алуу үчүн болбойт. Качан? Ма гайбатил муаккили анил маджлис. Жанагы өч ала турган орундан же жаза тургула турган орунда муаккил жок кезде. Муаккил жок кезде өч алуу, муаккил жок кезде жаза тургузууга өкүл кылууга не экен? Болбойт, жарабайт. Эми бул жерде токтоло турган сөз, караңыздар. Азыр ушул жерде муаккил ким? Бул мисалга худуттарда макзуф, жала жабылган адам. Зайд деген киши Бакыр деген кишиге жала жапты. Анан далилдеп бере албагандыктан шариятта ага камчы урулат, жаза колдонулат. Бул киши сотко барды, иш жүзүнө ачты, эми ошол кишиге камчы уруш керек. Жала жабыпты да, жала жапкандык үчүн ал жооп бериш керек, камчы урулуш керек. Эми ошол жала жабылган киши өзү бар боло турган болсо, жанагы жаланын жазасын тургузуу үчүн өзү бар болсо, бирөөдү өкүл кылса эмнекен болот. Бирок өзү жок кезде, өзү катышпаса ошол жерге барып, анан барып бирөөдү эле өкүл кылып койсо, анда жарабайт. Же болбосо малы урдалган адам, масрук. Мисалы масруку минху деп коет. Мисалы менин айталы бир коюмду бирөө урдады. Анан мен аны кармадым, далилдедим бар го, жана колуну кесе турган саат келди. Урлук үчүн шариятта кол кесилет. Ошол саат келген кезде мен өзүм катышпай эле башка бир адамды өкүл кылып очуш жерге катыштырсам, ошол немемде жанагы хатты тургузуу үчүн, анда жарабайт. Мен өзүм катышкан болсом жарайт, катышпасам жарабайт. Бул тууралуу жокоруда айттык. Үчүнчүсү валиил кисас бул жерде. Ошол муаккил деп валиил кисас өчтүн ээсин айтат. Мисалга бир адам айталы, Зайдтын уулун өлтүрдү, анан ошол Зайд өч алгысы келип жатат. Keçmedi, men öçünü alam dedi. Anan sot çeçim çıkardı deyli, dalildendi, bardağı taktaldı, çında böyle oşol kişi öldürgen eken. Emi öç alış gerek. Öç algan kezde, Janağı öç alıcı vali, öçtün iyisi özü kaçışsa, bir öde ökül kılsa jarayt, eğer de özü kaçışmasa jarabayt. Nege? Sebebi bu jazalar, şariattan taraftan kol kesүү, kamçı uruu, öç alуу деген жазалар кичинекей бир күмөн менен не болот? Жоюлат. Кичине сомнение пайда болсо, күмөн пайда болсо не болот? Өч алынбайт. Кичине сомнение болсо, жаза тургузулбайт. Неге азыр бул жерде өзү катышпаса, карасаңыз, кандай бул жерде күмөн бар десе, өзү катышпагандыкта балким кечкен деген бир эмне бар, күмөн бар. Мүмкүн кечкен. Мүмкүн өзү кечкен, бул жактагылар эч ким билбейт. Билбей анан өч алып кое турган болсо, туура эмес болуп калат да.
Ошон үчүн бул кечип койгон болушу мүмкүн, өзү катышпагандыктан. Адатта эми шарият үгүттөйт да, шариятта Аллах Таала айтат го, жанагы ва антафу акрабу литтаква. Эгерде сен кечсең, бул таквалыкка абдан жакын дейт кечүү дейт. Эми адам мусулман адамдын сырткы көрүнүшүндө ар бир шариаттын өкүмү менен, буйруктары менен мустахаббы, сүннөтбү, важибби, фарзбы бардыгы менен амал кылат да. Мына ушу менен амал кылып кечип койгон болушу мүмкүн деген не бар? Бир күмөн бар да, өзү катышпаса. Ошондуктан күмөн пайда болду, не кылынбайт, жана өкүл кылууга дагы не болбойт, мүмкүн болбойт. Өкүл барып өч алал байкалат. Өзү бар болсо, кыскасы, кимдин малын урдадыкпы, жала жаптыкпы, өзү катышса, өкүл кылса болот, өзү катышпаса, өкүл кылууга эмне экен? Болбойт. وقال أبو حنيفة لا يجوز التوكيل بالخصومة إلا برضا الخصم إلا أن يكون الموكل مريضا أو غائبا مسيرة 3 أيام فصاعدا. Abu Hanife rahmetullahi aleyhi mintiv aytты. Jokoridagıday husumatqa, ökül kılууga arazdaşılıp jatkan adamның razıçılığı menen gana bolat dedi. Kimden biz akыбызды talap kılgan bol jatsak, kim menen çataktaşıp atkan bolsok, sottoshup jatkan bolsok, oşonun razıçılığı menen gana başka bir adamdı ova je jok dep жооп берүү үчүн ökül kılууga bolat deydi. Болгону эгерде vakil kılуучу, muvakkil ооруп kalgan bolso, je 3 gün, 3 күн, же andan көбүрөөк күнгө алыс аралыкка кетип калган болсо, ошондо башка бир адамды ökül разычылыксыз эле ökül кылса болот дейт. Караңыздар. Бул сүйлөмдө токтоло турган бир канча маселе бар. Биринчиси, ушул жерде ökül араздашууга, ökül кылууга болбойт дедик го. Бул жерде ошол неме muddaи ökül kılabı, je mudda aleyhi ökül kılabı ayırması жок. Ayırması жок бул жерде. Muddaи деп доо кылып жаткан, mudda aleyhi деп доо кылып жаткан. Өкөтеңин не? Өкөтеңин өкүмү ушул маселеде бир дейли. Мисалга, muddaи эгерде вакил кыла турган болсо, mudda aleyhinin разычылыгы керек. Mudda aleyhi ökül кылып аткан болсо, muddaинин несі керек? Разычылыгы керек болот. Шундай. Экинчиси, бул жерде карасаңыз, illa ayyakuna maridan dedi. Бирок оорулуу болсо, бул кишиге рухсат берилет, өзү катышпай башка бир адамды өкүл кылса деди да. Болот деди. Бул жерде жанагы мен кимден талап кылып аткан болсом, мисалга, мени мен айталы Айдарованын ортосунда араздашуу бар. Ошону далилдеш үчүн мен muddaи айталы Айдарова mudda aleyhi болуп атат. Ошол mudda aleyhинин разычылыгы менен мен эмне кылышым керек эде бирөөдү? Өкүл кылышым керек. Бирок мен ооруп атам. Ооруп аткан кезимде башка бир адамды өкүл кылсам болот деп айттык да азыр сүйлөмдө. Бирок кандай ооруу десе, ошол өзү барып катышып, ошол жанагы ооба же жок деп ошол жанагы суроолорго жооп бере турган деңгээлде, ошондон тосо турган деңгээлде оорулуу болуу. Ал эми эгерде ал киши жанагы сот болуп жаткан жерге өзү бара алса, ага барууга тоскоол болбой турган оорулар болсо, ал киши ден соолугу чын адам сыяктуу болот. Анын өкүл кылуусу жанагы араздашылып аткан кишинин разычылыгы менен гана болот, Абу Ханифанын көз карашы боюнча. Ошон үчүн мына сүйлөмдөгү оорулуу адам деген сөздү, муаккил оорулуу болсо болот дегенди жалпы түшүнүп албашыбыз керек. Кандай оору экен? Жанагы сот болуп жаткан жерге өзү барып, жанагы соттошуудан эмне тыя турган деңгээлдеги оорулуу болсо, ооба неме mudda aleyhi разы болбосо дагы не кыла берет? Вакил кылса боло берет. Бирок эгерде өзү бара алат, катыша алат ошол жерге, андай деле катуу ооруган эмес, кичине эле ооруп аткан болсо, мисал, анда эмне экен? Баягы mudda aleyhinin хасымынын разычылыгы менен гана өкүл кылса болот, Абу Ханифанын көз карашы боюнча. Үчүнчүсү бул жерде. Үчүнчү айта турган нерсе, 3 күндүк аралык дедик го. 3 күндүк же андан көбүрөөк аралыкка кеткен болсо сапарга, ошондо өкүл кылса болот дедик. Ал эми эгерде 3 күндүк аралыктан азыраак мөөнөткө кеткен болсо, мисалга 120 километрге жетпей, айталы бир 40 километр, 60 километр аралыкка жолго чыккан болсо, жакын аралыкка барган болсо, монда башка бир адамды өкүл кылуусу эмнен менен болот? Тек гана хасымнын, жанагы ким менен ким чатакташып аткан болсо, ошонун разычылыгы менен гана дурус болот. Болбосо дурус болбойт.
Үчүнчү бул жерде айта турган маселе бул аялга тиешелүү. Аялдар ошол соттошуп жаткан жерге баруусу зарылбы же зарыл эмеспи, өкүл кылса болобу же болбойбу деген маселе. Бул жерде карайбыз, урматтуу окуучулар. Карайбыз, эгерде аял аябай такыба, өтө такыба, такырда эркектер бар жерге катышкан эмес, өзүн сактаган такыба аял, эч качан эркектердин жанында барып сөз кылган эмес да. Мындай эркектердин жанында сөз кылууга көнгөн дагы эмес. Ушундай аялдар мисалга эркектердин жаныга барган кезде эмне болот? Жанагы өзүнү жоготуп коюусу мүмкүн да, сөз таппай, уялгандыктан эмне дегенин билбей, ошол өзүнүн максатында иш жүзүнө ашыра албай калышы мүмкүн, өзүнүн талабы барго. Мына ушундай адамдарды аалымдарыбыз, мутаахир аалымдарыбыз баягы оорулуу кишинин катарына кошот. Ушундай аялдар башка бир адамды өкүл кылса жарайт дейт. Ал эми эгерде аял, жанагы кээ бир аялдар бар, эркектерге бутташып аралашып жүрө берет, эркек сыяктуу эле сүйлөп барго, уялбай эле, уяттагын кеткен да, каалагандай сүйлөй бере турган болсо, анда ал оорулуу кишинин катарына кошулбайт. Ал аял өкүл кылуу үчүн жанагы араздашылып аткан кишинин неси болот? Араздашылып жаткан кишинин ыраазычылыгы керек. Ал ыраазы болбосо эмне экен? Жарабайт. Мына ошол аялдарга үзүр боло турган, үзүр болуп хасымнын, мудда алейхинин жеки араздашылып аткан адамнын ыраазычылыксыз өкүл кылууга мүмкүн себеп боло турган амалдардын бири аялдын этеккир болуусу. Абу Ханифанын көз карашы боюнча этеккир не болуп эсептелет? Үзүр болуп эсептелет. Эгерде сот чечимди каякта чыгарса, мечитте чыгарып аткан болсо, мечиттин ичинде. Аялдарга мечитке кирүү мүмкүн эмес да. Бирок бул маселени экиге бөлүп карашыбыз керек. Биринчиси, эгерде аял талап кылуучу болсо, то есть муддаи болсо, анда жанагы хасым бар го, жанагы араздашылып аткан киши, мудда алейхи, разы болобу болбойбу, вакил кылса жарай берет. Вакилдигини кабыл кылабыз. Бирок эгер тескерисинче мудда алейхи болсо аялдан талап кылынып жатат, аял плюс этеккир болгон, чечим мечитте чыгып атат. Эмне кылабыз? Бул жерде бөлүп карайбыз. Эгерде жанагы талап кылып жаткан киши казы мечиттен чыгып тиги аялдан сурай турган мөөнөтчөлүк убакыт бере турган болсо, мейли чыгыңыз, ошол сыртта сурап келиңиз десе, анда вакилдигин не кылынбайт? Кабыл кылынбайт. Хасым разы болбоюнча, жанагы талап кылып аткан киши разы болбоюнча не кылынбайт экен? Жанагы аялдын вакил кылуусун кабыл кылынбайт. Себеби эгерде аял матулуп болсо, башкача айтканда мудда алейхи боло турган болсо, карайбыз. Эгерде казы мечиттен чыгып тиги аялдан сурай турганчалык жанагы доо кылып жаткан адам мөөнөт берсе, анда муддаинин разычылыксыз аял вакил кылууга эмнеси жок, укугу жок. Себеби бул жерде вакил кылууга не жок, үзүр жок болуп калды. Ал эми эгерде жок, чыкпайсың, мына ушул жерде азыр чечимди чыгарышың керек дей турган болсо, анда ал үзүр болуп эсептелет дагы, аял вакил кылса эмне экен? Болот. Себеби аял мечитке кире албайт. وقال أبو يوسف ومحمد يجوز التوكيل بغير رضا الخصم. Абу Юсуф менен имам Мухаммад мынтип айтышты. Хасым разы болбосо дагы, ким менен араздашып аткан адам разы болбосо дагы вакил кылууга болот дейт. Бул жерде бир канча маселеге токтолуу зарыл. Биринчиси, Хидая китебинде мынтип айткан. Вакил кылуудун дурус экендигинде талаш жок дейт Абу Ханифа менен шакирттердин ортосунда. Бул жердеги талаш Абу Ханифа менен шакирттердин ортосунда талаш лузумда дейт. Лузум дегени баянгы эгер өкүл кылган болсо, ошол хасым разы болбосо, жанагы вакилдиги жоюлабы же жоюлбагандыгында дейт. Абу Ханифа дагы болот дейт экен, шакирттери дагы болот дейт экен. Болгону эгерде тиги кабыл кылбаса, хасым араздашылып аткан киши кабыл кылбай турган болсо, ошол өкүлдүк кайра кайтабы, жоюлабы же жоюлбайбы дейт. Абу Ханифа ооба, жоюлуп кетет өкүлдүк. Себеби тиги разы болбоюнча өкүл кыла албайт дейт. Ал эми эки имамдын көз карашы боюнча жоюлбайт дейт. Тескерисинче ваюджбару, аны мажбур кылабыз дейт ошого, кабыл кылууга.
ушул өкүлдүктү өкүл болот, ошону сен кааласаң каалабасаң моюндайсың деген мааниде дейт. Ушул пикирге Абулайс рахматулла алейхи ушул пикирди тандаганы, ошол фатваны эки имамдын сөзүнө пикирине берген дейт. Бирок Рамали рахматулла алейхи Абу Ханифанын сөзүнө эмне кылган? Фатва берген. Жана бир топ алымдарыбыз дагы ошол Абу Ханифанын сөзүнө бул жерде эмне кылган? Тандаган. Имам Сарахси дагы мынтип айтат да: "Ас-сахиху аннал qaди иза алима минал муваккили ал-qasra bil-idrar ila al-mudda'i bit-tawkil bihiyalihi wa abatilihi la yuqbalu minhu at-tawkil illa bi-ridha khasmihi wa illa fayaqbaluhu" дейт. Эң туурасы дейт, казы карайт дейт. Эгер казы карап байкап, ошол вакил кылуучу, ошол вакил кылуудан максаты жанагы муддаиге эмне кылуу? Вакил кылуу аркылуу хасымга зыян берүү болсо, бир айлаларды колдонуп, бир туура эмес нерселерди колдонуп зыян берүү болсо максаты, анда казы вакилдикти кабыл кылбайт, хасым разы болбоюнча дейт. Ал эми эгерде андай максаты жок болсо, жакшы ойдо боло турган болсо, анда бул имамайындардын көз карашы боюнча казы эмне кыла берет дейт? Ошол вакилдикти тиги хасым разы болбосо дагы кабыл кыла берет дейт. Экинчи бул сүйлөмдө айта турган маселе, ушул жерде байкасаңыздар, хусумат деп чектелди да. Хусумат. Себеби хусумат деген жокоруда айттык го, ооба же жок деп жооптарды айтып, мындай араздашуу да. Эми бул жерде бир карызын алууга, карызын талап кылуу үчүн, карызын берүү үчүн хасым разы болбосо дагы, араздашылып аткан, талап кылынып аткан адам разы болбосо дагы өкүл кылууга эмне экен? Болот. Талашсыз болот бул маселе. Мисалга мен айталы, Зайттан карыздармын да. Анан Зайт бир адамды өкүл кылды. Барып мен карызымды паланчыдан алып кел деп. Мен разы, мени хасым деп аталат. Мен разы боломбу, болбоймбу? Айырмасы жок, өкүлдүк дурус боло берет. Же менден карызды талап кылуу үчүн хасым кылды. Же болбосо барып менден карыздарды мен ошо карызды алып барып бер деди. Мен разы болсом да болбосом да эмне болот? Талашсыз вакил кылууга эмне болот дейт. Жараткан Аллахым бардыгыбызды иман жолуна бекем кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.